Саламатсыңарбы балдар? Силердин сабактын алдында маанайыңар ачылды го деп ойлойм. Анда эмесе азыр кыргыз тил сабагы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы балдар. Кептик темада үй бүлө бекемдиги, мамлекеттин бекемдиги деген темада сөз кылабыз. Ал эми грамматикалык темабыз публицистикалык стиль жөнүндө сөз кылабыз балдар. Бүгүнкү сабактын максатында силер үй бүлөнүн маанисин, коомдогу ролун аныктайсыңар. Публицистикалык стиль жөнүндө маалымат аласыңар. Башка стилдер менен болгон айырмачылыктарын түшүнөсүңөр. Коомдогу болуп жаткан күндөлүк өзгөрүүлөргө ой жүгүртө аласыңар. Аны эмесе темага кайрылалы балдар. Биз буга чейин стилдин түрлөрүн өтүп келгенбиз. Эми бүгүн публицистика жөнүндө сөз кылалы. Публицистика бул латын тилинен келип чыккан экен. Көпчүлүк, коомдук деген түшүнүктү билдирет. Учурдагы коом турмушунун актуалдуу маселелери менен көрүнүштөрү жөнүндө маалымат берген чыгарманын бир түрү публицистика деп аталат балдар. Публицистикалык стилге эмнелер кирет балдар? Буларга интервью кирет, репортаж, макала, очерк, жаңылыктар, аннотация, пикир, рецензия кирет. Аны эмесе кээ бирлерине токтолуп өтөлү. Интервью бул аңгемелешүү дегенди билдирет. Журналист тарабынан коомдук маанилүү маселелер боюнча бир же бир нече адамдар менен болгон маеги. Интервью төмөндөгүдөй болуп бөлүнөт. Интервью кабарлоо, журналист менен маектештин ортосундагы суроо жооп. Түшүндүрмө интервью, мында сүрөттөмө, тегерек стол, пресс-конференция, анкета сыяктуу нерселер ичине кирет. Интервью кантип түзүлөт балдар? Бул үчүн төмөндөгүлөргө көңүл бургула. Алгач актуалдуу тема тандалат. Андан соң тема боюнча өз алдынча даярдык көрүлөт. Интервью алына турган объект тандалат. Болжолдуу сценарий түзүлөт. Мөөнөтү, орду жана колдонулуучу каражаттар аныкталат. Интервью алынат. Текст же видео материал түзүлөт. Сапаты текшерилет жана редакцияланат. Келгиле балдар, биз азыр мисал келтирип көрөлү. Темабызды үй бүлө коом башаты деген темада интервью келтирип көрөлү. Силер жакшылап көңүл бургула. Эш манжа бөлөк, билек бир. Баарыбыз башка тилек бир деген ураанды карманган үй бүлө коомдун башаты массалык үйлөнүү тою Орто Азия өлкөлөрү боюнча жаш үй бүлөлөрдүн катарын жерге биздин 7 дубандан келген 35 жуп менен толукталган. Белгиленген ыйман, адеп жана маданият жылына карата дал ушул үй бүлө коомдун башаты туурасында кеп козгойбуз. Алиш Бектурбашевич, айтсаңыз, ушул долбоорду ишке ашырчу идея негизи каяктан келди өзү? Учурунда ошо биздин жамаат, министрликтин жамааты иштеп турганда бир бала кайрылган бизге. 3 жылдан бери кыз менен сүйлөшөм. Өзү ичпей, чекпеген, таза, билимдүү, күчтүү бала экен. Балдар, силер интервью кандай экендигин көрдүңөр. Жакшылап түшүнгүлө. Андан соң бул боюнча дагы тапшырмалар иштейбиз. Эми репортаж жөнүндө көңүл бургула. Репортаж бул кабарлоо дегенди билдирет. Автор же күбө болгон адам кандайдыр бир окуяны толугу менен кабарлашы. Анда окуя башынан аягына чейин толугу менен чагылдырылат. Репортаж өзүнчө радио, басма сөз, телекөрсөтүү болуп бөлүнөт. Айталы, радиодо окуяны башынан аягына чейин баяндайт. Ал эми телекөрсөтүүдө экрандагы окуя журналисттер жана башка адамдар тарабынан талкууга алынат. Ал эми басма сөздө окуялуу жана тематикалуу болот. Ар башка мезгилде өткөн окуялар бир темага бириктирилип жазылат. Эми макаланы карап көрөлү балдар. Макала
маанилүү көрүнүштү изилдеп чыгып анализ кылат. Кайсы бир коомдук мааниси бар көз карашты же идеяны ырастай турган ойлорду жалпылап корутунду чыгарат. Келгиле балдар, анда эмесе макала жазып көрөлү. Мисалы, үй бүлө бекемдиги, мамлекеттин бекемдиги деген темада макала жазып көрөлү. Үй бүлө деген эмне? Үй бүлө деген өз мыйзамдары бар кичинекей мамлекет. Үй бүлө коомдун күзгүсү. Бул жерде адамдар тарбияланып, мүнөздөрү калыптанып, улууларды урматтоо, кичүүлөрдү ызаттоо сезимдери орной баштайт. Үй бүлөдөгү тынчтык, бейкуттук, сый урмат эң кымбат нерсе. Эгерде үйдө тынчтык болсо, байлык да, максат да, бала да, бакыт да болот. Эгерде бардык жаанан төп келген үй бүлөлөр көп болсо, мамлекет да бекем, күчтүү болору шексиз. Үй бүлөнүн коом үчүн, мамлекет үчүн мааниси чоң. Мына бул балдар макала болуп эсептелинет. Анда сабак аягына чыгып калды, кана бышыктап көрөлчү балдар. Мен силерге бир нече суроолорду берейин, силер ойлонуп өз алдыңарча жооп издегиле. Публицистикалык стиль деп эмнени айтабыз балдар? Ойлонобуз. Интервью деген эмне? Репортаж менен интервьюнун айырмачылыгы эмнеде? Макала деген эмне? Мен ойлойм балдар, өз алдыңарча жооп издеп көрдүңөргө деп. Бирок бул суроолордун айланасында дагы кененирээк токтолобуз. Анда эмесе үй ишин берейин. Балдар, мектепте силер 3 катарга тизилип отурасыңар. Мына ошол кайсы катарда кайсы балдар болсо, ошого карата тапшырма берели. Биринчи катарда отурган балдар үчүн газетага макала жазуу. Тема үй бүлө бекемдиги, мамлекеттин бекемдиги деген темада газетага макала жазасыңар. Экинчи катарда отурган окуучулар үчүн репортаж жазасыңар. Ал эми үчүнчү катардагы окуучуларга күндөлүк жаңылыктарды чагылдыруу максатында диктордун ролун аткарасыңар. Бардык тапшырмалар видео түрүндө болуш керек. Түшүндүңөрбү балдар?